Қырғызстанда 2022 жыл тоғылордың экосистемасын қорғау жыны климаттық климаттык жылы деп жарияланды. Жарлыққа садыр жапаров қол койгонун президентті маалымат қызматы қабарлады, документке климаттың туруктуулугун жоғырлату, жаратылыш мұрастарын сактоо жана тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылын белгилөө мақсатында қол қойылған кыргызстандын демилгеси боюнча 2021 -ші жылдың 16 жылдын декабрында бириккен улуттар уюмунун башкы ассамблеясынын 76 сессиясынын катышуучулары 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүү эл аралык жылы деп жарыялоо жөнүндө резолюциясын бир добуштан колдоп беришкен учурда мамлекет башчысынын нью йорктогу бириккен улуттар уюмунун башқы ассамблеясында жана Глазгода өткен климат бойынша лидерлердин саммитиндеги билдирүүсүндө айтылған кыргыз республикасынын бир башқа башка илгерлету бойынша боюнча маселелер иштелип президенттин жарлығына алайық министрлер кабинетіне 2022 жылдың 1 экинчи мартына чейін тоолордун экосистемасын қорғау жана климаттық туруктуулук жылын өткөрүү боюнча жол картасын іштеп чыгуу жана бекитүү тапшырылды жол картаны іштеп чыгуунун алқағында айыл чарба энергетика өнөр жай тармақтарында экологиялық жана климаттық иш чараларды жана долбоорлорду ишке ашыруу ошондой эле токой чарбасын экотуризмде туризмди өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу аралык деңгейдегі іс-шараларды, ғылыми-практикалық конференцияларды өткізу қаралады.